shaylangandan keyin tusini ham kirmadi, kompyuterni yoqda O, şaşırıp pişti. Pişti. Xudo xohlasa bizga ikkita pasport bor, ayolim bormi? Ha, bo'ldi, rahmat. Men o'zim qo'yib beraman choyni. Ya, bo'ldi. Biz Xoli deganmi? Davat qo'yay. Kandidatga o'zingiz, Qiz qaytdi. Assalomu alaykum. Qiz qaytayinmi? Oting ham aql, o'zing ham aql deb olayım. Aql deb tushuntiryapti dadan. Oo. Kızken yarım ciddi işte bardağımla haberiyim. Bardağını tavap veririz. Ya, okruk çoğ. Soyizda ishlab sizlarga jo'moq, ishingga olib ketasan da. Xudo xolasa o'tadi. Allah. Kim o'xshaysan? Men o'zim. O'zing bu. O'zim. Ne o'zing? Kandidat. Qara. Ha. Men o'sha shaharda ishladim. Yo'q, Yemi meni shaylasangiz, anan bu yoqqa ishlayman da. Bittasi shahardagi kengashda meni shaylab qo'ysanglar, mana Sadika kompyuter olib beraman dedi-da, boyagi Momut aka. Olib bera olsam, kabinetimdagini olib kelib beraman dedi. Shaylangandan keyin tusini ham kirmadi, kompyuterni yoqda turib qo'ydi. Assalomu alaykum. Qandaysiz? Insoningizga yaxshimi? Shaylovga oldingizmi? Shu kandidat o'zim qo'limdan berib qo'yin dedim. Aqilbek men. Safkozda da büyük ballar ishlayapti bizda. Safkozda qo'lda o'tadi. Bu yoqda odam yo'q ha? Hava mana nomer 16 Aqilbek degan iningiz. Men o'zim. Qo'lda berasa işte. Xudo xolasa. Znakavs. İçinde programlarımız var. Ne жұмыс qilamiz? Buğaçayım ne qildik? Bir qarab qizib qo'ysa, ishine biraz yuraginiz жылытса, bizga yordam beringiz. Yubilog aytdingiz, qo'shtalaq aytdingiz, ha? Rahmat. Assalomu alaykum. Qandaysiz? Yaxshimi? Sog'lig'ingiz yaxshi? Siz-sizmi? Ishlaringiz yaxshi? Julasizlarmi? Yaxshi, voliy. Ishlayapsizmi? Saqilda yursan. İnşallah. Rahmat. Endi jigitlar boshqa yaxshi, jashlar. İnşallah. Rahmat. Sen berish kerak. Jashlarga. Rahmat. Har bir shaylovchini borib cho'g'ilishga chaqiraverib o'zimiz chiqdik. Tuppa turib. Ha, xudo xolasa. Assalomu alaykum. Qandaysiz? Yaxshimi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Nomer 16 Aqilbek degan. Men o'zim kandidat. Qandaysizlar? Yaxshilarmi? Sizlarmi? O'sha bilan ko'rtili qarab Ha, yaxshi. Savdo saylovlar boshlandi. yaxshi boshlandi. Menlar birinchi otasi Qirg'izistonga. Buna ortida büyük jasalgan жұмыстарыбыз бар. Hozir qo'lga tegdi-da, endi ko'rsak. Qana? Allohim. Kim atыңыз? Aqilbek. Aqilbek, ошол işlerin ийгиликтүү болсун, ошо элдин керегине жараган, ошол максаттарыңа жет. Амин. Не десек эми? Ошол элдин көйгөйүн чече турган, элдер менен чогуу иштеген, жакшы адамдардан болгон, ошол ийгилик ишиңе бүкөм. Эми биз дагы сенен чоң неме максаттарды үмүт кылабыз да. Ошо максатыңа жеткин, эл менен чогуу иштегин, өмүрүң узун болсун, ден соолугуң чың болсун, ишиң ийгиликтүү болсун. Балдар, Алла разы болсун, ошол максатыңа жетип эл менен чогуу иштегин. Рахмат. Аллаху акбар. Мына арыз болуңузду мына билдим, азыр жазып алабыз. Кудай кааласа барабыз, айтабыз. Ошо истепкен yaxshi, u ham uy bilosini boqam deb yuribdi, sog'-salomat manziliga jetadi. Aslida ham sog'-salomat manziliga jetadi. So'z to'ldi. Oladi, prям yog'char, перевал, asli joy oppoq qilib ketadi ekan. To'g'ri. To'g'ri masala. Xudo qalasa ko'taramiz, aytamiz, ha? Qandaysiz? Shashilib pishdimi? Pishdi. Ha? Pishib yapsiz qandaysiz? Qandaysiz? Yaxshimi? Erta meni shashilib jeb ketaylik. Bo'ldi. Ha, rahmat. Qo'llab qo'ysa nomer 16 Aqilbek degan. Rahmat. Qayerdan bo'lasiz? Qayerdasiz? Qaraqo'zdan. Жетінші мектеп бар ғой? Соның қасында. Murda kim 1000 so'm, 2000 so'm bersa shaylab, shunday jomon үйреніп bizda. Hozir bizga o'xshagan, sizga o'xshagan mana qarapayim eldan odam baldar chiqsin. Mana o'zim dag'in diyqonning balasi. Aytayli, uyni jetkirayli deb, menda sizga o'xshab shaylovchi bo'ldim. Shunday shayladik qanchasini. Xudo xohlasa bizga ikkita pasport bor, ayolim bormi? Ha, bo'ldi, rahmat. Hozir golosingizni so'rab kelib o'tamiz. Deputat qilib shaylasangiz, biz dag'i kelib xizmatni qilaylik shunday. Yugurib ishlay turgan yoshmiz. Qandaysiz? Yaxshimi? Insoningizga yaxshimi? Oldingizmi? Aytingizlar, dengizlar, buga чейин qanchalagan shaylovlar o'tkazdik, ha? Xudo xolasa. Sizlarning huquqingizni qo'rg'ayli. Yaxshi nizam jazoyida harakat qilamiz. Belingiz, tinch bo'ling'iz, ha? Egilik. Rahmat.
Сіздер бардыңыздар bir голостағы чечет. Бұл мен чечет эле дебеңиздер. Мага ошогон карапайымдын баласындагы депутат кылайлы. Мына азыр мүмкүнчүлүк мамлекет бардыгына тегиз акча чачпасын. Жакшы таза шайлоо болсун деп мүмкүнчүлүк түзүп берди. Assalomu alaykum. Qandaysыңар? Жакшысыңар? Алдыңарбы? Жок. Assalomu alaykum. Жоқ, мен Qandayсыз? жақтан емеспін. Каяктанбыз? Шоңалайдан. Шоңалайдан? Окуп коюңуз, окуп коюңуздар. Қауат қой. Қыс қайт. Assalomu alaykum. Кыз кайтайынбы? Мен Акылбек кандидат. Ушул депутаттыкка талапкер болуп баратам. Өзүм. Ой, балашаға тынышпай. Амин. Рахмат. Алла разы болсун. Өзіңіз керексіз бізге. Ооба. Иш алыш барышыңыз емес. Ооба. Өзіңіз керексіздер. Сөзсүз. Көйле жақсы депутатты чакыртасыздар. Жакшы аракет кылып атабыз. Жакшы мыйзам жасайлы. Жогорку кеңеште да иштегенмин өзүм. Буга чейин жөнөкөй кызматтарда иштедим. Ишиңизге ийгилик. Рахмат. Амин. Убакыт болсун. Кызыккан жарымы жетеби же бардыгын таберейин. Бардыгын таап бериңиз. Округ чоң. Бул жагы Үчкоргон, Масалиев, Көкжар, Төлөс, Кулатов, Төймөйүнгө чейин. Кызылкая шаары. Бардыгы колдоп, ушул жактагылар мүмкүнчүлүгү бар. Ассаламу алейкум. Кандайсыз? Жакшысызбы? Ден соолугуңуз? Мындай болбосоң көз албайт. Атыңа макыл, өзүңө макылды бол эми. Акылды түшүндүрүп атат. Ооба. Окуп чыктыңызбы? Ауzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Mehrimdүү, ырайымдуу Аллахтын аты менен баштайбыз. Ал мээримдүү, ырайымдуу, бүткүл ааламдын жаратуучусу, эки дүйнөнүн падышасы Алла Таалага чексиз мактоолор болсун, пайгамбарга салам салаваттар болсун. Алла Таала сени жолуңда астын. Кызыр жылооңда болсун. Алла Тааланын тагдырыңа жазганды жакшы көр. Алла Таала тагдырыңа жакшылык жазган болсо, мына шу жазган болсо, мына шу эл журттан каерден саңа добуш кергенин Алла Таала билет, сен өзүң өткөнүңдү билбей каласың. Жолуң шыдыр болсун, жолдошуң кыдыр болсун. Анан оор басырыктуу бол, ымандуу бол. Мына шу жалган айтпа, жалган айтпа. Мына шу депутат болосуң, болбойсуң, жалган айтпасаң, Алла Таала сенин жолуңду ачып коет, депутат жөн эле болосуң. Алтың акыл экен, акылдуу бол, ата энеге, эл журтка күйүндүү бол. Мына шу мамлекетибизде дайым тынчтык болсун. Мамлекетибиз өнүккөн, өскөн мамлекет болсун. Мамлекетте түрлүү апат кырсыктардан мамлекетибиз тынч болсун. Адилеттүү падыша, адилеттүү жетекчилер болсун. Мына сага ошогон депутат болуп барат экенсиң, адилеттүү болгон балам. Күйүндүү болгон. Амин. О жараткан Алла сени жолуңда астын. Мына шайланып кал. Аракат кылбасаң Алла Таала жөн эле бербейт. Жүгүрүп аяк бияка барып жакшы сөзүңдү айтып бер. Аллаху акбар. Амин. Алла разы болсун. Чоң рахмат сизге. Кудай кааласа. Сен жүрөктөн Окуй албай, мен мына нерелер көрүп окуп берет, түшүндүрүп берет, Кудай кааласа. Рахмат. Бериңиз. Чоң рахмат. Ооба, рахмат. Assalomu alaykum. Кандай, жакшымбы? Жакшысызбы, тынчсызбы? Беребер. Өзүм колум менен берейин. Тынчсызбы? Кандай? Сыягын өтүп алдыңбы? Сиздин акабыз болот. Мына экен, жана дуа кылды мен. Болды. Кана. Аллаху акбар, ишиңерге боло берсин. Алла разы болсун. Синебизде Горкийде окуганбыз. 63 жылы бүткөнбүз. Я пайдалдыраак жасак. Ооба. Сайызда istем ал силерге жомок. Ишиңе алып кетесиң да. Рахмат. Амин. Жакшы дуа өтүп кетти. Кудай кааласа өтөт да. Аллаху. Өстөне башка чай içeriz. Мен өзүм куй берем чайды. Болду. Биз Кали дегенсиң. Кем окшойт сен? мен өзүм, Өзүңбү? өзүм. Өзүң. Кандидат. Кара. Ооба. Сиздердин арыз муунуңуздарды, сунушуңуздарды угайын деп кыдырып жүрөм. Şu biz şaylap alsanız жүгүрүп иштейли келип. Mayli balam, işiңерге ийгилик берсин, Amin. Кудай өмүрүңөргө береке берсин. Allahu akbar. Allahu akbar. Mayli. Rahmat. Номер 16. Акылбек Шамаев.